Окуучулардын кышкы каникулу 16 январга чейин узартылды. Өспүрүмдөрдүн каникулу дагы 3 күнгө уланат. Мындай чечим алдыда анамалдуу суук түшүү божомолуна байланыштуу кабыл алынган. Кыргызстанда ушул жума абанын табы -38 градуска түшүүсү мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскертип, өзгөчө тоолуу аймактарда кышкы жайыттарда мал жанды кармаган жарандарды этият болууга чакырууда жана алыс сапарга чыкпоо эскертилүүдө. Аба ырайынын кескин төмөндөшү күтүлүүдө жана ошондой эле тоолуу райондордо, тоо этектеринде мезгил-мезгил менен кар жаашы күтүлөт. Тоолуу райондордо жолдор тайгак болот, кар күрткүсү күтүлөт. Айрым райондордо секундасына 15-20 метр чейинки шамал согуусу болот. Анамалдуу суук 10 январдан тарта башталып 3 күнгө созулуусу мүмкүн. Болжолду шаар жерлеринде күндүзү -15-18, ал эми түнкүсүн -20-25 градуска чейин төмөндөөсү күтүлүүдө. Ал эми тоолуу райондордо, алардын ичинен Нарында жана Суусамырда -38 чейин төмөндөөсү мүмкүн. Эскертүү иретинде дагы кайрылып кетет элек, ошол кышкы убактагы алдын ала белгиленген эс алууларды кийинки күндөргө жылдырып турууга жана ошондой эле кандайдыр бир зарыл жумуштар болбосо узак сапарга чыгууга өздөрүн иштерин аркага жылдырып турууга суранат элек. Эгерде узак сапарга чыгышкан болсо, анда дайымкыдай эле автоунаа жолунда, автоунаалардын аралыгында 500 метр аралыкты сактоо жана ошондой эле кышкы маалда керектүү болгон эң керектүү шаймандарды дайыма жанында алып жүрүүгө жана ошондой эле өздүк унааларды кышкы даярдыкка келтирип, андан соң сапарга чыгууга сунуштайбыз. Мындан улам өлкөнүн 7 облусундагы бардык электр тармактары ишканалары алдыда күтүлүп жаткан суукка даяр туруу керектиги белгиленген. Энергетиктер күчөтүлгөн режимде иштөөгө өтүштү. Абанын температурасы төмөндөгөндө абоненттер энергияны лимиттен ашыкча пайдалануусу мүмкүн. Ага карабай энергетиктерге калкты электр энергиясы менен үзгүлтүксүз камсыздоо негизги милдет катары коюлууда. График түзүлдү. Кошумча персоналдар даярдалды, азыр күнү түнү иштейбиз. Ошого карата кошумча дагы азыр бизде запасной часттарды да камдап койдук. ГСМ дагы даяр. Бул жөнүндө уже баарыбыз ишти алып баратабыз. Баары жакшы. Мындай аномалдуу суук аба ырайы унаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин кыйындатат. Бүгүн Ош шаардык мэриясы атайын штабтык жыйын өткөрүштү. Анда шаардагы коммуналдык кызматтардын даярдыгы, кризистик авариялык кырдаалдардагы атайын техникалардын жетиштүүлүгү талкууланды. Ош шаарында -19 чейин чыгат атат. Ошого бүгүн бүт службаларды ТЭЦ, тепло, УКТ, Зеленхоосту жол тазалаган ишканалардын бүт баарын чакырдык. Анан баары күчөтүлгөн тартипте иштөөнү тошуну берилди. Бул жерден билесиз, эртең саат 12:00 баштап улай бизде кар деп атат. 2 күн катар кар, анан минуска чөтүп атат да. Анан ошого тармактарды, ошол эле РЭС светти үзгүлтүксүз берүү боюнча дагы күчөтүлгөн тартипте иштөө маселесин көтөрдүк. Негизинен Кудайга шүгүр, биздин службалар даяр, кумдун, туздун запасы жетиштүү. Ал эми ТЭС жана Токтогул ГЭСинин жабдуулары күнү түнү кызматкерлердин байкоосунда тургандыгын, кышкы катуу сууктан чыгуу үчүн бардык ресурстар бар экендигин айтышты. Токтогул суу сактагычында бүгүнкү күндө 10,7 миллиард куб метр суу бар экендиги маалым болду. Секундасына 166 куб метр агып кирип, ал эми 566 куб метр чыгымдалып жатканын билдиришти. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштова.